Жүрөк тынч болуш үчүн эмне кылышыбыз керек? Жүрөк тынч болуш үчүн ыйманыңызды бекемдеш керек. Алла Таала Кур'ан Керимде ыйман келтирген эркектер, ыйман келтирген аялдар эгерде жакшы амал кылышкан болсо, фаленухияннаху хаятан тойиба, биз аларга ырахат, жыргал, тынчтык жашоо тартуулайбыз деп айтты. Алла Таала башка бир аятта фаман иттаба худая, кимде ким менин айтканымды кылса, менин жолумду ээрчисе, пайгамбарынын жолун ээрчисе, фала ядиллу вала яшка, ал эч качан адашпайт дагы, анда эч качан кайгыруу болбойт деди. Алла Таала башка бир аятта фаман иттаба худая фала хофун алейхим вала хум яхзанун, кимде ким менин динимде келсе, ыйманга келсе, аны үчүн кыяматта коркунуч болбойт. Валахум яхзанун, алар үчүн бул дүйнөдө кайгыруу, капалануу болбойт деп айтты. Эгерде жүрөгүңүздө тынчтык болушун кааласаңыз, ыйманга келиңиз, динге келиңиз, намаз окуңуз, Кур'ан окуңуз, тууган уруктар менен жакшы мамиледе болуңуз, ошондо жүрөктө тынчтык, бейпилдик, ырахатты табасыз. Алла Таала Кур'ан Керимде бизге кепилдик берди, сөз берди. Кимде ким ыйманга келсе, динге келсе, ыйман жолуна түшкөн болсо, Кудайдан корксо, ал үчүн коркунуч жок, ал үчүн кайгы, капасыз жашоо тартуулайбыз, жүрөгүнө тынчтык тартуулайбыз деди. Ал эми кимде ким фаман а'рада ан зикри, ал эми кимде ким менин айтканымдан баш тарса, ыймандан баш тарса, Куранды окуудан баш тарса, намаз окуудан баш тарса, фа инна лаху маишатан донка, ал үчүн кайгылуу, кысылуу, оор жашоо тартуулайбыз деди. Байлык, бийлик болушу мүмкүн, бирок жашооңузда бейпилдик болбойт, жүрөгүңүздө тынчтык болбойт. Алла Таала бизге убада берип атат. Фа инна лаху маишатан донка ва нахшуруху яумал кыямати а'ма. Бул дүйнөдө ыймандан, динден, намаздан, зикирден баш тарткандар бул дүйнөдө кысылып жашайт, жүрөгү сыгылып жашайт. Кыяматта болсо аларды сокур абалда тирилтебиз деди. Жүрөктүн тынчтандыруунун эң оңой жолу намаз окуңуз, Кур'ан окуңуз, ыйманга келиңиз, ошондо жүрөгүңүз тынчтык табат.